Бул жер Лейлектин Жаңы Жер айыл аймагындагы Арка айылы. Жол күн батышты карай Тажикстандын Кожент шаарына, ал эми чыгышка Канибадам жана Исфара шаарларына карай кетет. Жол эки мамлекеттин ортосундагы чек ара болуп эсептелет. Жогору жагы Кыргызстандын айылдары болсо, төмөн жагында Тажикстан жайгашкан. Жол боюндагы бул урандылар — май куюучу бекеттер. Аларды жакында Тажикстандын согушкерлери басып киргенде четинен талкалап, өрттөп кетишкен. Расмий маалыматтар боюнча, кагылышуу учурунда Арка, Жаштык, Борбордук жана Бешкент айылдарындагы 22 мунай бекетинин бирөө гана аман калып, калганы баары талкаланган. Бул тизмеге бир аздан кийин кайра кайтып келебиз. Ал эми бирөө кара кулжалык жигитке катталган, жаш жигитке катталган. Дагы биринин ээси Таластын Кара Буурасынан болуп чыкты. Дагы эки май куюучу жай Оштун Кара Суу районунда катталган компанияга таандык экен. Андан тышкары Чүйдө жана Бишкекте катталган компанияларга беш май куюучу жай туура келет. Ооба, Тажикстанга мунайды киргизип турган чек арадагы бекеттердин көпчүлүгү ири аткаминерлерге таандык. Кожоюндары ак үй, көк үйлөрдө отурган мунай бекеттери так ошол аткезчилик жолунда жайгашкан. Лейлек районунун Кулунду, Интернационал, Кайрагач, Арка, Жаштык, Борбордук, Бешкент айылдары аркылуу Тажикстанга агылган ал аткезчилик элди кыргынга кириптер кылган согушка негизги себепчилердин бири болуп эсептелет. Алакандай айылдарга ондогон бекеттер курулуп, аларга күн сайын миңдеген тонна күйүүчү майлар ташылып турат. Ал майлар өз кезегинде ар кандай аткезчилик жолдор менен андан ары Тажикстандын ичине кирип кетет. Тажикстандын чириген кландык топтору чек арадагы жыртык тешиктер аркылуу агылган аткезчиликке кызыктар болсо, Кыргызстандын кызыл кулак ишкерлери ошол жерден арам акчаны чогулткулары келишет. Солярка. Солярка Тажикстанга алып кетип атасыздар да. Тажиктер менен эл эмне болуп атат экен сиздердин контрабандаңыздар? Эми жогорудагы талкаланган мунай бекеттеринин тизмесине кайрылып келели. Негизи талкаланган мунай бекеттеринин артындагы депутаттар менен аткаминерлердин аттары белгилүү эле болуп калды. Алардын ичинен биз аткезчилик жолундагы мунай бизнесинин эң масштабдуусуна токтолууну эп көрдүк. Тажик баскынчылыгынан эң көп материалдык зыян тарткан инсан Жогорку Кеңештин депутаты Аккулу Тагаевич Бердиев болду. Тизмеден көрүнүп тургандай, талкаланган АЗСтердин ичинде Асман Ойл деген беш бекет бар. Алардын баары ушул депутат мырзага таандык. Алакандай Аркада, какыраган талаада Бердиевдин Север Югойл фирмасынын 10дон ашуун мунай бекеттери тизилип, күн сайын миңдеген тонна бензин, солярка сатып, миллиондогон каражатты айландырып келет. Аккулу Бердиев — Кыргызстандагы эң ири нефтетрейдерлердин бири. Анын Север Югойл жана Асман Ойл деп аталган фирмаларына таандык 80ден ашуун мунай бекеттери республиканын булуң бурчунда бар. Алардын көпчүлүгү чек арада жыртык тешиги көп Лейлек, Баткен, Кадамжай райондорунда жайгашкан. Кичи мекени Чоң Алай районунун Тажикстан менен чектешкен Карамык, Жекенди, Кашка Суу айылдарында да жерге талга карай кеткен трассаны бойлой бир катар бекеттери бар. Белгилеп коюшубуз керек, Кыргызстан менен Тажикстандын чек арасындагы жыш тизилген мунай бекеттерине барып куюлган күйүүчү май менен алардын сатылышы кагаз жүзүндө толук мыйзамдуу. Вечерний Бишкек басылмасы 2012-жылы мунай аткезчилигинин схемаларын атайын иликтеп чыккан. Ал боюнча күйүүчү май Бишкектен мыйзамдуу документтер менен жасалып, автоцистерналар кадимкидей пломбаланып барат. Чек аранын боюнда жайгашкан мунай бекеттерине күйүүчү май барып куюлары менен жолдун ары жагында күтүп турган коңшулардын унаалары келип, куюп алып, Тажикстанга кирип кетишет. Мунай бекетинин кожоюну менен тажик аткезчилери бири бирин эң жакшы таанышат. Бекетчи да саткан товары аткезчилик менен чыгып кетип жатканын билет. Анын тажик өнөктөштөрү да ушундай мыйзамсыз жол менен ишкердик кылып жатканын эң сонун түшүнөт. Мындайча айтканда, карышкыр да ток, кой да аман. Север Югойл компаниясынын төккөн салыктарын карасак, кыргыз тажик чек арасында жайгашкан Лейлектин Жаңы Жер айыл аймагындагы Асман Ойл 5, 19, 21, 22, 24 деген бекеттери күйүүчү майды эң көп саткан точкалар болуп саналат. Республиканын башка аймактарындагы бекеттер айына 10-20 миң сомдон салык төксө, жогорудагы бекеттер 150-200 миң деп, айрым учурларда андан да көп сатуу салыгын төгүп турган. Бул суммалар аткезчиликтин жолундагы ошол бекеттеринин соода айлануусунун көлөмүн көрсөтө алат. Компаниянын сатуудан төлөгөн салыктарын анализдөөнүн жыйынтыгында биз Арка айылындагы Асман Ойл 5 деп аталган бир эле мунай бекети айына орточо 1000 тонна күйүүчү майды сатып турганын эсептеп чыктык. Бул 4000 калкы бар айыл үчүн, албетте, астрономиялык көрсөткүч болуп саналат. Анын үстүнө бул көрсөткүч бир эле мунай бекетиники. Мындайдан Жаңы Жер айыл аймагында алтоо болсо, Кулунду айыл аймагында төртөө бар. Эми Асман Ойлдун Тажикстан менен чек аралаш айылдарда жайгашкан баардык мунай бекеттеринин соода жүгүртүүсүнүн масштабын өзүңүз болжоп көрүңүз. Маселен, мындай эсептейли: эсепчи эксперттерден соода түйүнүнүн сатуудан алынуучу салыгынын көлөмүн тактап, анын 1% экенин билдик. Мындан улам Асман Ойл 5 мунай бекетинин бир жылдык соода жүгүртүүсүнүн болжолдуу эсебин чыгардык. Жыйынтыгы оозду ачырат. Ээн талаадагы бир эле мунай бекет ай сайын жүздөгөн, ал эми жылына миңдеген тонна мунай сатып келет. Айта кетүү керек, компания бул аймакта мунайды 2011, 12-жылдарда сатып келген. Бирок ачык булактардагы жеткиликтүү маалыматтарга карап, биз 13-жылдан беркисин гана эсептедик. Мунай бекети 2013-жылы товарды сатуудан алынуучу 1 пайыздык салыкка 8 515 456 сом төккөн. Бул бекет бир жыл ичинде 851 545 600 сомдук мунай саткан дегенди билдирет. Бул сумманы товарга айландырганыбызда, ошол кездеги баа боюнча болжол менен 22 410 тонна мунай сатып болот. 2014-жылы 4 098 116 сом сатуудан алынуучу салык төккөн. Демек, 409 811 600 сомдук мунай саткан. Бул болжол менен 10 785 тонна мунай сатып болот. 2015-жылы 1 515 052 сом сатуудан алынуучу салык төккөн. Демек, жалпысынан 151 505 200 сомдук мунай саткан. Бул болжол менен 3987 тонна мунай сатты дегенди билдирет. 2016-жылы 2 845 317 сом сатуудан алынуучу салык төккөн. Бул компания 284 531 700 сомдук мунай саткан дегенди билдирет. Бул болжол менен 7488 тонна мунай саты болот. 2017-жылы 3 657 593 сом сатуудан алынуучу салык төккөн. Демек, 365 759 300 сомдук мунай саткан. Бул болжол менен 9625 тонна мунай саты болот. 2018-жылы 2 977 374 сом салык төккөн. Бул 297 737 400 сомдук мунай саткан дегенди билдирет. Бул болжол менен 7835 тонна мунай заты эсептелет. 2019-жылы 1 400 380 сом сатуудан алынуучу салык төккөн. Демек, 140 038 000 сомдук мунай саткан десек болот. Бул болсо болжол менен 3685 тонна мунай заты болот. Дагы бир жолу эске салып кетели. Бул суммалар Тажикстан менен чектешкен Арка деген айылдагы Асман Ойл 5 деп аталган бир гана мунай бекетинин эсеби. Мындай бекеттерден Аккулу Бердиевдей Лейлек районунда эле 20га чукулу, ал эми республика боюнча 80дейи бар. Ушунча мунайдын баары жергиликтүү тургундарга гана сатылат дегенге ишенүүгө болобу? Эгерде андай болгондо, анда 4000 калкы бар аркалыктардын жаңы төрөлгөн ымыркайынан баштап көр оозундагы чал кемпирине чейин ар бирине ай сайын жүздөгөн тонна мунай туура келбейби? Айта кетүү керек, депутат Аккулу Бердиев менен байланышып, пикирин алууга бир нече жолу аракет кылдык. Бирок депутат мырза биздин кайрылууларыбызды жоопсуз калтырды. Ошондуктан мамлекеттин келечеги кең, буюрса, ошондуктан мамлекетти ушу таза жол менен өнүктүргөнгө аракет кылсак, Кудай буюрса, бул келечектүү болот. Аккулу Бердиевдин мунай бизнесин мурда экс-премьер-министр Өмүрбек Бабанов менен тыгыз байланыштырышчу. Вести KG ресурсунун маалыматында Баткен облусунун прокурору Баймурза Жаанбаев 2011 жылдын сентябрында башкы прокурор Аида Саляновага кат жолдогон. Катта Асман Ойл мунай станциялары аркылуу күйүүчү май саткан адамдар ошол кездеги биринчи вице-премьер-министр Өмүрбек Бабановдун атына жамынып иштеп жатышканы айтылган. 2011 жылы Арка айылында жайгашкан Асман Ойл 5 деген бекетинин резервуарындагы жана автоцистернадагы көзөмөл пломбасын өз алдынча чечип, ири көлөмдөгү күйүүчү майды эсеп чотсуз саткан фактысы аныкталган. Финполиция бул окуя боюнча кылмыш ишин козгогону тууралуу маалыматты 24 KG, Акипресс, Вечерний Бишкек сыяктуу республикалык медиалар жарыялаган. Айтмакчы, Аккулу Тагаевич өткөн жылы октябрь тополоңунан кийин парламенттин депутаты болуп келген. Келери менен эле көп өтпөй парламенттин отун энергетика комплекси комитетине мүчө болуп кирген. Тажик менен Кыргызстандын границасында. Аккулу Бердиев парламентке депутат болуп катталгандан кийин да бир канча мезгил мунай бизнесин өзү көзөмөлдөп, компанияларын жеке өзү башкарып турган. Тагыраагы, Адилет министрлигинин сайтындагы маалыматка караганда, Бердиев депутат болгондон кийин да компаниялары 3-6 ай бою өзүнүн атында жазылып келген. Север Юг Ойл компаниясын 2021-жылдын 18-январында Тагаев Алмазбек жана Тагаев Абдибайыт аттуу инилерине, ал эми Асман Ойл компаниясын 2021-жылдын 13-апрелинде гана Топчубаев Рысбек деген инисине кайра каттаган. Баткен Нефть деп аталган мунай фирмалары да бар болчу. Былтыр Вестаны жоюп салса, Баткен Нефтти иниси Алмазбек Тагаевке каттаган. Ал эми Кырчын деп аталган фирмасы дагы деле өз атында катталып келет. Депутат мырза былтыркы жылдагы киреше чыгашалары, мүлктөрү тууралуу расмий декларацияны жакында салык кызматына тапшырды. Анда мал мүлкү жана ишмердиги тууралуу кандай маалыматтарды көрсөткөнү азырынча жарыялана элек. Жыйынтыгында айтарыбыз, депутат Аккулу Бердиев Кыргызстандагы эң ири нефтетрейдерлердин катарында жана анын республика боюнча 80дин айланасындагы мунай бекеттери бар. Алардын эң көбү жана эң кирешелүүлөрү Тажикстан менен чек аралаш айылдарда жайгашкан. Жергиликтүү тургундардын маалыматында, ал мунай бекеттерине барып куюлган майлардын 95%ы ар кандай мыйзамсыз жолдор менен Тажикстанга чыгарылып кетет. Бул аткезчилик иштерге депутат мырзанын жана анын мунай компанияларынын түз катышы бары жогу тууралуу маалымат азырынча жок.